Тышкы карыздар боюнча да сөз болгон экен. Тышкы карыздарды биз 35-жылдары барып туруп толук жаап бүтөбүз, баягы 30 жылдан берки алган карыздарыбызды. 22-жылы 200, жыл өткөн сайын өсүп атат да баягы суммасы, төлөнчү карыздар. 22-жылы 392 миллион доллар төлөппүз, 23-жылы 595 миллион төлөппүз, 24-жылы, былтыр 688 миллион доллар төлөппүз, 25-жылы, быйыл 857 миллион төлөппүз. Эмдиги жылы 1 миллиард 48 миллион төлөйт экенбиз. 2027-жылы 1 миллиард 277 миллион төлөйт экенбиз. 2028-жылы 1 миллиард 326 миллион төлөйт экенбиз. 2029-жылы дагы ошондой эле сумма. И 2030-жылы кичине ылдыйлап баштайт экен, 1 миллиард 201 миллион. Ошентип акырыңдап отуруп, анан 35-жылы төлөп бүтөбүз.